Биз бул жерде биринчи жолу эмеспиз да. Мен 15 жыл. Биз дагы ошо жүгөрү коруп жүргөн жокпуз Москвада. Вот, Мен карам. Менен менен келишет. Мына ол акчаны алдыла, чоң кыз. Мага ким экенин айтып кола, болду. Мына 500 000 акча, буну бир жылда эми, 2 жылда эми иштеп таппайсың. Сиздин 500 000 кереги. Жок, айтып атам, ким экенин. Э, сага намыс керекпи, сага? Э, сага намыс керекпи, кыргызбы? Чоң жигит. Жок, кыргызсыңбы сен? Чоң жигит, мен сиз жаш кыз. Мен уксам, мен диаспорадамын. Намусуңар дагы жок экен. Эспаядан эже далайын көрдүк, эже. Жок. Мен таанып атасызбы? Сени Мен таанып таанып атасызбы? атам. Сен мени таанысың, мен сени таанышам. Намыска эмне кылып берет, айткылачы. Акчаңарды Бул алып. жаш кыз, сенин карындашың. Буга келип дерс сүйлөбөгөн. Буга сүйлөгөн жокмун. Аке, мен адам, атыңыз кимден сиздин? Жахангир аке. Ишчилериңизге жакшылап түшүндүрүп айтып коюң, аке. Адам келди, сылы тосуп, эме кыласың. Кичине адам көбөйүп кеткенде характериңерди көрсөтүп, андай кылбагыла, аке. Силер таап аткан акчаны биз дагы таап атабыз. Албатта, иә. Силер деле эмес бул. Албатта. Ана кыргыз чочкалар андай мындай деп, андай болбош керек. Силерден умуңар. Иә, бизден. Мына акчаны азыр ким ошол жерде официант болсо, ошо 500 000 таштап кетем, ошо адамдын атын эле билип алсам болду, аке. Kechagina yigitlar ham kelishdi. Hamma yigitlarga Вот, nima, video yigitlarni ham men olishdi, bilmayman, aka, men yigitlar. o'zimga javob beraman. Yo'q, unaqa bizdan emas lekin. Bu именно so'z kim dushmanlik qildimi, kimdir, lekin bizdan emas. Пресс-лайна Aka, кайсы андай кылбагыла, аке, мына адам келдиби, сизден акча сураган жок, аке, элден акча сурайт. Коробкасын чогултуп, секин чыгып кетет, аке. Антип киргизбей калып. Kecha именно Атыңыз ким дедиңиз? Жахангир аке, мындай. Сиз үйүңүздө өзүңүздүн собственный үйүңүз болгондо, үйүңүз болсо, ошо үйүңүздү гана сиз айтасыз, кирбе, чык деп айтасыз. Бул жер общественный место. Мен каалаган маалда кирем, каалаган маалда чыгам. Бул жер 24 саат иштейт. Сиз ошого чыдасаңыз, бул жерди ачып иштетишиңиз керек. Анан бул жерге сен кирбе, сен койбо деп. Ака, мен Вайлдберристе адам киргизип, ошол жакта Вайлдберристе иштейм мен. Башка Москвада эми иштейм. Азыр группада сөз болду. Именно сиздики, только сиздики сөз болду. Баягы голос каны кайнап атат. Өткөндө алтыта тажик бала бир кыргызды көптөп койгон үчүн Вайлдберристе чогулганбыз. Видеону көрдүңүз, көрбөдүңүзбү? Көрбөдүңүз, а? Ошол жакта ошончо бала бар. Вайлдберристе 1,5 миллиондон ашык кыргыз иштейт. Ашып барса, ошо миң миллион чыгат. 500 табыз келип, ака, мына жерде опуруп кетебиз, эркекчечи. Коркунуч эмес, ака. Канга кан, жанга жан. Ондой сиз мисалы да, биз өзбектерди бир эме дебейбиз. Кудайга шүгүр, өзбектерден өтө эптеп бизди бириктире албайсыздар, силер мынтип атасыңар, аке. Жакшына адам сизге муктаж болуп келдиби, жөн эле киргизип коюң, аке. Albatta, bizni vazifamiz shu narsa. Жалып кийинген ачпапсыз, ана ачпапсыз. Акыркы жолу качан жазылганын да билбепсиз. Аке, буну экинчи жолу көрдү. Кече жакында эле болду бунусу. Кече жакында эле болду. Киргизип кое бергиле, аке. Адам муктаж болот мына. Понятное дело, biz mana bizlar даже yaxshi tashlab turamiz, kimdir insonlar. Bu просто недопонимание. Аке, мына кичине сылыгыраак мамилеңер түздөбүл, аке. Мамилеңер түздөбүл, эркекчечи. Бирок ким экенин эртең билсем менчи, канга кан, жан өлүп кетейин, камалып кетсем, камалып кетейин, бирок ошол кетимди именно ошону айырып жерин айырым, эркекчечи, ким болсо дагы. Ошого пресс-лайна кимге ошол номерде ким? Биз изилдеп атабыз, эже, изилдеп атабыз, таппай атабыз. Ошонун аркасынан келип. Таппай.